Бүгүнкү программабыз мындай. Сүйүктүү биздин абутуриенттер алды менен кыска бир таанытуу иши болот. Андан кийин бул жерде биздин университеттин жетекчилери менен тааныштырам сиздерди. Андан кийин кыскача университетибиздин таанытуу факультеттер жөнүндө, жогорку мектептер жөнүндө фильмибиз бар. 10 мүнөттүк. Мына ошол фильмди көрөсүздөр. Ал фильмден кийин негизинен суроолоруңуз боло турган болсо, кызыктырган суроолоруңузга биз жоопторду беребиз. Кыргызстан менен гана чектелбеген жалпы түрк ошондой эле ветеринардык факультети бул жактагы адистерде чыгат, бул жерде окуу контракт деген система жок бизде. Бүт баары тең бюджеттин эсебинен. Değerli gençler, üniversitede biliyorsunuz eğitim yapar, araştırma yapar, yayın yaparlar. Bir şey daha yaparlar. Topluma karşı sorumlulukları vardır. Bugün bu bağlamda bu sorumluluklarımızı en iyi şekilde yerine getirmek üzere sizlerle birlikteyiz. Sorularınız olsa birilerinizde bir sende cevap bir... Şey, statistikası var mı? Bir türlü düşünürüz. Yalan. Бюджеттик и дока жакшы окуп жолачылар. Сиздердин билимиңиздер эгер жакшы болсо сиздерге чоңтуңуз кесип алдыңыз. Анан кошумча университет. А сколько вы ежегодно выделяете мест для спорту жетишкендиктерине, жетишкендиктерине жараша спорттуктагы? Есть ассоциация бар, учебные часы, которые у них Good.